Кымбаттан кыналышып бүткөн тилим, кылымдан азиз энем күткөн тилим, төрөлүп бул дүйнөгө көз ачканда жаралып жаным менен бүткөн тилим. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Элчилик 21-февраль эл аралык эне тил күнүнө карата «Эне тили болбосо аты аталбайт улуттун» аттуу флешмоб уюштуруп жатат. Флешмобко катышуу үчүн эне тил тууралуу ыр саптарын көркөм окуп, аны видеого тартып, социалдык түйүндөрдөгү баракчаларыңызга жүктөңүз. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы элчилигин белгилөөнү унутпаңыз. Мындан тышкары флешмобду уланта турган адамды дагы белгилеңиз. Урматтуу мекендештер, кылым карыткан кыргыз тилин дүйнө жүзүнө даңктайлы. Андыктан флешмобко активдүү катышыңыздар.